16 февраль күнү Бишкек шаарынын 32 жаштагы Марат Атуу тургуну күлгүн жаш курагында бул жарык дүйнө менен коштошкон. Анын өлүмүнө катыштыгы бар делинип, Жалал Абад областынын тургундары 35 жаштагы Азамат жана 36 жаштагы Бакытбек Атуу жарандар кармалган. В органы внутренних дел милиция кызматынын 102 нөмөт бөлүмүнө каза болгон адамдын денеси табылгандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Маалыматка ылайык 1 май райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери Көлмөк жаңы конушуна жайгашкан номер 78 мектептин жанына барып 25-30 жаштагы башы жарылып, бети тытылып каза болгон эркек адамдын денесин табышкан. Оперативдик издөө иш чараларын өткөргөн убакта өлгөн адам 32 жаштагы Бишкек шаарынын Марат аттуу тургуну экендиги далилденген. Бул кылмышка шектүү адамдар изи суу электе кармалган. Были установлены и задержаны подозреваемые в этом убийстве. Бул кылмышка шектүү делинген Бакытбек Жалал Абадтан келип, келинчегин Орусияга сапар тартууга камданып турган чагы экен. Ошол каргашалуу күнү жээнинин туулган күнүн биргеликте өткөрүшүп, арак шарап ичилгендигин айтат. Эже шаарынын үйүнө келген болчу айылда. Баласынын туулган күнү болгон. Анан ошол жерде отурганбыз деп. Квартиранттары менен. Анан тиги бала, өлгөн бала, тиги эже шаарынын үйүнө жүчүкөн өзү мурун. Ошол жерде жүчүкөн. Анан тигини эже шаарын согуп ургулап өлүп коет. Анан эшикке чыгып кет деп тепкилегем да. Анан үч тиги квартиранттын өкүл баласы көрөсүз. Анан тепкилеп кетип калган. Бирден тиги жанында шерегим да бетон менен башын жанып салган. Ал эми ушул эле кылмышка шектелген азамат каза болгон Мараттын жарандык мекендеги жубайынын тигүү цехинде иштеп келген жана дагы коңшу турушкан. Кылмышка шектүүнүн айтымында маркум Марат эч жерде иштебегени аз келгенсип, жинди сууга малынып, аларга тынчтык да бербей келген. Туулган күндө отурганбыз, жакшынакай отурдук, өкүлүнүн күнү отурганбыз. Тараганбыз жакшы эле. Үйдө жатсам кызы чуркап келди, апам уруп атат. Жардам берип ажыратып койбосоңуз бул айтат, апам өлтүрүп коет деп. Анан эле жок туруп барып азатынып кирсем уже тынчып тиги сожитель болчу, чогуу жашап жүргөн үстүнө кирип алган эркек болчу. Анан чыгып кетип атты, эмне болду? Өлгөн баланын аты Марат болчу. Анан маке эмне болду десем, сен менин жумушта аралашпадың, мен түртүп чыгып кеттим. Анан кирдим да өкүлүнөм кирип, эмне болду дейсиңер, эмне кызычу чакырткан экен десем, ушинтип мени уруп атат, кызым ажыратайын деп эле кызымды да муштай берди, анан айла жок сага жөнөттүм деди. Үйдө туруучу эле баласы келип калды, эмне кызычу, эмне тополоң дегенден айттым, ушунда Марат уруп тур апаңды, күч жетпей анан мени чакырыптыр деп неметтим. Десем мен ушу Марат сажатты, жок кылбаса болбойт окшойт деп ушундай деп сүйлөнүп калды. Анан бир маалда анын кызычу болуп калды эле, биз балконубузда чыксак апасы муунтуп аткан экен, жини келип баласы желкесин тартып сүдүрөп чыкты, жүр басып бияка деп. Анан бизди чакырып алды. Үйдөн 200-300 метр узагандан кийин эле ошол үйдө жээни бар болчу, ошо экиленемдин туулган күнгө келген болчу. Поднош көрүп чабып туруп жыгылгандан кийин тепкилеп салдык. Анан баягы масчылыкта ачуу келип турган үчүнбү таш көзүм билинип калып, таш менен башын эки жолу жанчып салдым да. Эми өлөт деп ойлогон эмес, мен просто бир контуженный болуп калат деп эметкем. Бул факт боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жана жаза кодексинин 37-беренесинин 2-бөлүгү адам өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат.